Биздин пайдалуу китептер каналына кош келипсиздер. Жакын адамдарыңыз ийгиликтүү болушун кааласаңыз, бөлүшүп, лайк басууну унутпаңыз. Жаңы аудио китептерди өткөрүп жибергиңиз келбесе, каналга катталып, коңгуроону басканды унутпаңыз. 4-бөлүм, 3-сабак. Өзүңүздүн бизнесиңиз жөнүндө ойлонуңуз. 1974-жылы Рэй Крок, Макдональдстын негиздөөчүсү, студенттердин алдында чыгып сүйлөөгө Техастагы Остин университетине чакырылды. Менин жакын досум Кит Каннингмен ошол студенттердин арасында болгон. Кечинде Рейди белгилүү студенттер үчүн тамактануучу жайга пиво ичкени чакырышты. Рей макул болду. Баары бирден пиво алып отургандан кийин, "Мен кандай бизнесменмин?" деп Рей студенттерге суроо узатты. Олтургандар күлүп жиберишти. Көпчүлүк студенттер аны тамашалап жатат го деп ойлошуп, үн катпай турушту. Рей болсо дагы бир жолу суроосун кайталады. "Кандай деп ойлойсуңар? Мен кандай бизнесменмин?" Студенттер дагы күлүшүп жиберишти. Бирок арасынан бир студент чыгып, "Рей, ким эле билбесин, сиз гамбургер бизнесиндесиз да" деди. Рей күлүп койду. "Ушул сөздү айтышыңарды сезгем" деп бир мүнөттөй унчукпай туруп мындай деди. "Айымдар жана мырзалар, мен гамбургер бизнесинде эмесмин, мен кыймылсыз мүлк бизнесиндемин." Рей көпкө чейин өзүнүн көз карашын түшүндүрүп отурду. Туура, бизнес пландын биринчи максаты гамбургер сатуу болгон. Бирок Рей гамбургер сатуучу жайдын астындагы жерди да эске алган. Кыймылсыз мүлк менен анын турган жери тыгыз байланышта болгондугун билген. Кыймылсыз мүлктүн жайгашкан жерине карап, гамбургер бизнеси да ийгиликтүү болот. Чындыгында франчайзды сатып алып жаткан адам франчайз жайгашкан жерге да төлөп жатат. Англисчеден алганда франчайз лицензия дегенди билдирет. Бул бир өнүккөн бизнестин белгилүү аты менен кошо аталат. Бүгүн Макдональдс дүйнө жүзүндөгү эң чоң номер 1 кыймылсыз мүлк ээси. Бүгүн Макдональдс дүйнө жүзүндөгү көчөлөрдүн кесилишиндеги баалуу жерлердин ээси. Китке бул эң керектүү сабактардын бири болуп калганын айтты. Бүгүн Кит машина жуугуч жайлардын ээси. Бирок анын бизнеси кыймылсыз мүлк, машина жуугуч жайлар жайгашкан жерде. Жогорудагы бөлүм диаграммалар, сүрөттөр менен адамдар өзү үчүн эмес, бирөөлөр үчүн иштеп жаткандыгы жөнүндө болуп аяктады. Биринчи адамдар компанияга, андан кийин салык аркылуу өкмөткө, акырында закладнойун койгон банкка иштейт. Бала кезимде биздин жаныбызда Макдональдс болгон эмес, бирок Рей Крок Техас университетинин студенттерине берген сабакты менин баятам Майк экөөбүзгө өткөн. Бул байлардын номер 3 сыры. Өзүңдүн бизнесиң жөнүндө ойлон. Адам өмүрү өткүчө бирөөгө иштеп берет. Караганда болсо эч нерсеге жетпеген пенсия алат. Төмөндөгү көрсөтүлгөн сүрөт 1000 сөзгө татыктуу. Алдыдагы диаграмма Рей Кроктун кеңешин, киреше менен чыгашанын ыңгайлуу абалын көрсөтүп турат. Бул жерде биринчи сиздин кесибиңиз аркылуу түшкөн киреше, ишкананын ээсин иштеп берүү. Актив өзүңүздүн бизнесиңиз. Чыгаша өкмөткө иштеп берүү, пассив банкка иштеп берүү. Биздин билим берүү системасы азыркы жаштарды мектепте өтүлүп жаткан сабактар аркылуу жумушка орношууга багыттайт. Ошол жаштардын тагдыры, кирешеси, алган айлыгынан көз каранды болот. Мектептен кийин жаштар кесип алуу үчүн окуу жайларына тапшырышат. Алар инженер, мугалим, ашпозчу, полицей, сүрөтчү, жазуучу жана башка болуу үчүн окушат. Кесиптик билим жумушчу күч болуп, акчага иштегенге мүмкүнчүлүк берет. Өзүңүздүн бизнесиңиз менен кесибиңиздин чоң айырмасы бар. Мен көбүнчө элдерден "Эмне бизнесиңиз бар?" десем, алар минтип жооп берет. "Мен банкирмин." Анда мен алардан "Банкыңыз барбы?" деп сурайм. Көбүнчө "Жок, мен ошол жерде иштейм" деген жооп алам. Бул мисал менин кесибим менен менин бизнесим деген түшүнүктү чаташтырып алышканын көрсөтөт. Рей Крок кесиби менен бизнесинин айырмасын түшүнгөн, анын кесиби сатуучу болгон жана ошол бойдон калган. Ал алгач миксер сатчу, кийин гамбургер франчайздарын сата баштаган. Ал кесиби гамбургер франчайзерлерин сатуу менен байланыштуу болгон, а бизнеси киреше алып келип жаткан мыйзамсыз мүлк менен байланыштуу. Билимдин негизи эмне кесипке үйрөтсө, сиз ошол гана чөйрөдө болуп каласыз. Эгерде тамак жасоону үйрөнсөңүз, сиз шеф ашпозчу, мыйзамды окусаңыз юрист,
Автотехникасын үйрөнсөңүз механик болосуз. Кайсыл кесипти окуп үйрөнсөң ошол кесиптин ээси болот дегендин бир катачылыгы адам өзүнүн бизнеси жөнүндө ойлонууну эсинен чыгарып коет. Адамдар жашоосун бирөөнүн бизнесин өнүктүрүп, ошонун бизнесин ойлоп жүрүп өткөрөт. Адам каражаттан көз каранды болбош үчүн өзүнүн бизнеси жөнүндө ойлонуш керек. Өйдөдө номер 1-эрежеде көрсөткөндөй, актив менен пассивдин айырмасын бил жана актив ал делинген. Байлар өзүнүн актив графасына көңүл бурушат. Башка бирөөлөр киреше графасына көңүл бурушат. Мына ошондуктан биз менин айлыгым көтөрүлүш керек. Жумушум боюнча көтөрүлгөндө мен дагы кошумча окууга барам. Мындан да жакшы жумушка орношушум керек. Жумушта калып иштейин деп жатам. Же экинчи жумушка орношсомбу дегендерди көп угабыз. Кээ бир чөйрөдө мындай идеялар көпкө жашайт. Адам өзүнүн бизнесин жасаса болоорун эсепке албайт. Мындай идеялар киреше графасына көңүл бурат. Кошумча акчалар активге салынса, киреше берип турган адамга каражат коопсуздугунда болууга жардам бермек. Көпчүлүк кедей жана орто жашаган адамдарда акча тартыш болгондугунун себеби төмөнкүчө. Мен акчаны иштетиштен корком. Мындайча айтканда, аларда каражат билиминин пайдубалы салынган эмес. Демек жумушуна байлангандан бөлөк андан башка айласы жок. 90-жылдары жумуш орундары массалык кыскартылып жатканда бизнесте да кыйынчылык башталды. Миллиондогон адамдардын актив деген эң чоң салымы үйү аларды түрүлөй жегендей болду. Алардын үй деп аталган активи чоң чыгымга алып келди. Алардын машинасы дагы бир актив, чоң чыгым болду. Гараждагы $1000 гольф таякчасы бир тыйында турбай калды. Жумушунан колдоо көрсөтүлбөгөн адамдар жарга такалгандай эле болушту. Актив деп аталган нерсени каражат кризиси мезгилинде акча тартыштыгынан чыгып кетүүгө жардам бере алган жок. Кредитке үй же машина алыш үчүн банкирге бланк толтурган болушуңар керек. Ошондой документтеги өздүк капитал деген пунктту кызыгуу менен карайм. Кызыкканымдын себеби эмнени банк күрөөгө койгонду уруксат берет. Мен суда алышым керек болчу. Бирок менин каражат абалым жакшы эместей көрүнүп турган. Ошондо актив колонкасындагы буюмдарымдын баасын көтөрүш үчүн өздүк капиталды, жаңы гольф таякчамды, чыгармачыл коллекциямды, китептеримди, телевизор, Armani костюмду, кол саатымды, бут кийимдеримди жана башка буюмдарымды кошуп салдым. Бирок мага суда бергенден баш тартышты. Эмнеге дегенде, мен кыймылсыз мүлк алыш үчүн чоң акча салышым керек эле. Банктын суда берген бөлүмүнө мен көп квартиралуу үйлөрдү алып сатып, көп акча иштегеним жакпай калды. Бөлүм эмне үчүн мен жакшы жумушум жана туруктуу маянам жоктугун билгиси келди. Armani костюмум, гольф таякчам, чыгармачыл коллекциям жөнүндө сурашкан жок. Башкаларга окшошпой турсаң, кээде жашооңдо кыйынчылыктар болот. Кээде бирөөлөрдүн өздүк капиталы $миллиондогон турганын уксам, жүрөгүм ооругандай болот. Өздүк капиталдын так билбегендиктин себеби саткан буюмуңардын кирешеси салык алынаары болуп саналат. Ошентип, элдер киреше жок болуп калганда өздөрүн чоң каражат көйгөйүнө түртүшөт. Бул нерсе азырга чейин кайталанып келет. Кирешенин өсүшү үчүн элдер өздөрүнүн активин, мүлкүн сатып келген жана дагы эле сатат. Алардын мүлкү сатып алган баасынын жарым акчасына эле туруп калат. Эгерде буюмдарыңды сатканда ал киреше алып келсе, кирешесине салык алынат. Бул жерде карызынан кутулайын деген акчасын өкмөт салык катары өзүнүн энчисине алып коет. Мына ошондуктан өздүк капитал болжолдонгон баадан аз турат деп айтам. Өзүңөрдүн бизнесиңер жөнүндө ойлоно баштагыла. Негизи иштеп жаткан жумуш орнуңарды сактап, пассив сатып алгандан кийин баасын жоготкон буюмдарды эмес, актив ала баштагыла. Алган машинаңыз сатып алынган жерден чыккандан кийин эле өз баасынан 25% түшөт. Бул чыныгы активпи? Мен жаңы узун $400 гольф таякчам биринчи жолу колдонгондон кийин эле $150 түштү. Калайык калк, чыгашыңарды азайткыла, пассивиңерди кыскарткыла, тырышчаактык менен ишеничтүү актив пайдубалын кургула. Урматтуу ата-энелер, эгерде балдарыңар чоңоюп калган болсо, актив менен пассивдин айырмасын үйрөткүлө. Үйлөнүп, өздөрүнчө бөлүнүп, үй алып, бала чакалуу болушканча иштеп, баардык нерсени кредитке алып, оор каражат абалына кабылганча ишеничтүү, туруктуу актив колонкасын тургуза башташсын. Өздөрүн анга түртүп, көп жылдар бою карыздан чыга албай, иштеп жүргөн жаш жубайларды далай эле кездештирем. Мындай да болот.
Эң кенже баласы үйүнөн чыгып кеткенден кийин ата энеси пенсия алып, пенсияга жашаганга даяр эмес экенин түшүнүп, акчасын үнөмдөп жашай баштайт. Ата энеси ооруп калса, балдарына дагы кошумча жоопкерчилик кошулат. Силерге жана балдарыңарга актив алганга кеңеш бере алам. Менин жашоомдо чыныгы активдер төмөнкү бөлүмдөргө бөлүнөт. Биринчи, менин катышуумду талап кылбаган бизнес. Бул дагы менин менчигиме кирет, бирок башка адам менен иш жүргүзүлөт. Эгер мен ал жерде иштесем, анда бул бизнес эмес, ал жумуш болуп саналат. Экинчи, акциялар. Үчүнчү, облигациялар. Төртүнчү, каражат тибиндеги инвестиция фонддору. Бешинчи, киреше алып келген мыйзамсыз мүлк. Алтынчы, автордук акылар, музыка, кол жазмалар, патенттер. Жетинчи, жана башка киреше бере турган баалуу, тез өтө турган нерселер. Бала кезимде менин илимдүү атам менин ишеничтүү келечеги бар жумуштап деп акыл айтчу. Ошол эле мезгилде менин баятам мага актив ал деп насаат берчү. Экинчи атамдын сөздөрү мага көбүрөөк жакчу. Ал мага минтип айтчу: эгерде бул ишти жакшы көрбөсөң, анда сен эч нерсе кыла албайсың. Мен кыймылсыз мүлктү коллекциялайм. Эмнеге дегенде, мен имараттарды, жерди жакшы көрөм. Магаларды сатып алуу жагат. Өзүмдүн кыймылсыз мүлкүмдү кечке карап отура бергим келет. Эгерде адамга кыймылсыз мүлк жакпаса, анда аны сатып алыштын кереги жок. Чакан компаниялардын акцияларын жакшы көрөм. Айрыкча жаңы баштап жаткан компаниялардын. Эмнеге дегенде, мен ишкермин. Качандыр бир кездери мен Standard Oil of California, UC Marine Corps, Xerox Corporation деген чоң уюмдарда иштечүмүн. Ал жерде өткөргөн убактыма өкүнбөйм. Бирок мен компаниянын адамы эмесмин. Мен компанияны башкаргым келбейт. Мен компанияларды ачууну жакшы көрөм. Мен көбүнчө чакан компаниялардын акциясын сатып алам. Көп акча алып келе турган жаңы акцияларды сатып алып, кайра сатканды жакшы көрөм. Ишеничтүү эмес деп көптөрү чакан компаниялардан коркушат. Ошондой болот. Бирок инвестиция кылганды жакшы көрсө, инвестиция эмне экенин түшүнсө, иш жүргүзүүнүн жөнүн билсе, жакшы киреше бериши да мүмкүн. Чакан компаниялардын инвестиция кылган стратегия мындай: алардын акциясын 1 жыл кармап, кийин сатып жиберем. Кыймылсыз мүлктү да ошондой кылам. Кичинеден баштап мүлктү аз-аздан чоңойтуп, өнүктүрө бериш керек. Аздан өсүп баштаса, кирешеден алына турган салык артка жылат. Бул нерсе мүлктүн баасын көтөрүлүшүнө алып келет. Эреже боюнча мен кыймылсыз мүлктү 7 жылга чейин кармайм. Мурда чоң уюмдарда иштеген мезгилдерде мен баятам айткан кеңешти жасачумун. Өзүмдүн негизги жумушумда да иштечүмүн жана жеке бизнести да өнүктүрчүмүн. Активимди өстүргөнгө аракет кылчумун. Кыймылсыз мүлк, чакан компаниялардын акциясын сатчумун. Баятам каражат боюнча билимдүүлүк өтө маанилүү экендигине басым жасачу. Канчалык акча эсептөөнүн жана жумшоонун жакшы түшүнсөм, ошончолук инвестиция жасоону жакшы түшүнө баштадым. Акыры өзүмдүн менчик компаниямды ачтым. Адамдар өздөрү компания уюштурууну кааламайын, мен эч качан аларды үгүттөбөймүн. Компанияны башкаруу кандай экенин билбей, мен ким бирөөлөргө шашылыш түрдө баштоону сунуш кылбаймын. Компаниянын ачаары менен көйгөй чечилип калбасын билем. Бардык компаниялар иштеп кете бербейт. 10 компаниянын ичинен 9-у 5 жылдан кийин жабылып калышы мүмкүн. 5 жылдан өтүп иштеген 10 компаниянын ичинен 9-у баары бир жабылып калышы ыктымал. Эгерде чын дилиңер менен өзүңөрдүн компанияңарды ачкыңар келген учурда гана баштасаңар болот деп кеңеш берет элем. Башка учурда негизги жумушуңарда иштеп, өзүңөрдүн бизнесиңер жөнүндө ойлонгула демекчимин. Өзүңөрдүн бизнесиңер жөнүндө ойлонгула дегениме, актив графасын куруп, бекемдөө керек экендигин айтып жатам. Эгерде актив графасына $1 түшсө дагы, аны $2 кылып чыгарганга аракет кылгыла. Мындайча ой жүгүрткүлө. Актив графаңарга $1 түштүбү? Ал силердин жумушкериңер болуп калсын. Силер үчүн иштесин. Жумушкер акчанын эң сонун жери. Ал 24 саат бою көп жылдарга чейин чарчабай иштеп берет. Жумушуңарда иштей бергиле. Жакшы иштеп, жакшы жумушкер болгула. Бирок актив графасын кургула. Активден түшкөн киреше өсө баштаганда өзүңөргө жаккан буюмду сатып алсаңар болот. Белгилеп кете турган нерсе, кедейлер менен орто жашаган адамдар
баалуу буюмдарды биринчи кезекте алганга аракет жасашат. Байлар болсо эң акырында алышат. Кедей жана орто жашаган адамдар көпчүлүк учурда чоң үй, алтын, шуба, машина сатып алгандын себеби алар бай адамдай көрүнгүсү келет. Алар бай көрүнөт, бирок кокусунан кредитке батып калат. Көптөн бери акча кармап, көп мезгилге чейин бай болуп жүргөндөр башында активин түзгөндөр. Актив графасы киреше алып келгенде гана буюмдарды сатып алышат. Кедейлер менен орто жашаган адамдар кымбат буюмдарды сатып алышат. Кийин балдары да ата-энесинен көргөнүн кылышат. Сонун нерселер бул шуба, машина, кымбат эмеректер, алтын күмүштөр эмес. Сонун нерселер бул инвестиция жасагандан кийин түшкөн киреше, ишеничтүү актив. Көп квартиралуу үйдү саткандан кийин түшкөн ашыкча акчадан аялым барып Мерседес машинасын сатып алды. Ал 2 жумушта же кошумча жумушта иштеп машина алган жок. Мындайча айтканда, көп квартиралуу үй аялыма машина сатып берди. Инвестиция кылынган кыймылсыз мүлктүн баасы өсүп, пайда алып келе баштаганча аялым 4 жыл күттү. Бул Мерседес аялыма белек сыяктуу болуп калды. Эмнеге дегенде, ал актив курууну билгендигин далилдеп берди. Башка Мерседестерге караганда бул Мерседес аялым үчүн баалуу. Кымбат нерсени сатып алыш үчүн аялым өзүнүн каражат боюнча акылмандуулугун пайдаланды. Башкалар жөн эле барышып кредитке жаңы машина сатып алышат. Сонун буюм. Машинаны кредитке алганда буюмдун кызыгы кете баштайт. Анткени машинага төлөй турган карыз мойнуңа байланган оор жүк болуп калат. Убакытты туура колдонуп, инвестиция жасап, өзүңдүн бизнесиңди курганда гана силер байлардын эң чоң сырын билүүгө даяр болосуңар. Бул сыр башкалардан алдыда болгонго байларга жол көрсөтөт. Убакытты туура колдонгондорго, өзүнүн бизнеси жөнүндө ойлонгондорго бул сыр аягында силерге сыйлык даярдап коет. Биздин Пайдалуу китептер каналына кош келипсиздер. Жакын адамдарыңыз ийгиликтүү болушун кааласаңыз, бөлүшүп, лайк басууну унутпаңыз. Жаңы аудио китептерди өткөрүп жибергиңиз келбесе, каналга катталып, коңгуроону басканды унутпаңыз. 5-бөлүм, 4-сабак. Салыктын тарыхы жана корпорациянын күчү. Мектепте Робин Гуд жана анын шайыр достору жөнүндө айтып бергени эсимде. Байларды тоноп, тартып алган байлыктарын кедейлерге таратып берген. Романтикалык Кевин Костнерге окшогон каарман жөнүндө болуп жатат деп менин мугалимим эсептеген. Менин баятам Робин Гудтун эч кандай эрдигин көргөн эмес. Ал Робин Гудту алдамчы деп атачу. Робин Гудтун көзү өтүп кеткенине көп жыл болду. Бирок анын жолун жолдоочулар азырга чейин бар. Эмнеге байлар бул үчүн төлөбөйт? Же байлар салыкты көп төлөш керек? Ал акчалар кедейлерге жардам болот деп элдердин айтканын көп угам. Робин Гудтун идеясы кедей жана орточо жашаган адамдарга көп кыйынчылыктарды алып келет. Анын идеясын көп салык төлөгөн орточо жашаган адамдар жашоодо ишке ашырат. Так ошол билимдүү, чоң кирешелүү орто жашагандар кедейлерге төлөшөт. Эмне болуп жатканын толук түшүнүш үчүн биз салыктын тарыхына көз жүгүртүшүбүз керек. Мен жогорку билимдүү атам билим тарыхынын адиси болсо, баятам өзүн салык тарыхынын экспертимин деп эсептөөчү. Баятам Майк экөөбүзгө мурда Англия менен Америкада салык болгон эмес деп түшүндүрүп берген. Кээде мезгил менен согуштагы аскерге төлөш үчүн салык салынчу. Король же президент билдирүү жасоочу. Британияда акчалай салык 1800-1816 жылдары Наполеонго каршы согушуу үчүн топтолгон. Америкада 1861-1865 жылдары жарандык согуштун чыгашасын жабуу үчүн топтолгон. 1874 жылы Англия өздөрүнүн жарандарына табышына карай туруктуу салык киргизген. 1913 жылы табышына карай салык Конституцияда 16 өзгөртүү киргизилгенден кийин Америкада да дайым төлөй турган болуп калган. Америкалыктардын салыкка каршы күрөш жүргүзгөнү да тарыхта бар. Чай сатканынан тапкан киреше салыгы белгилүү
Бостондогу чай ичүү жөнүндө сөз болуп жатат. Ошол инцидент америкалыктарды өкүмдүк кылган Англияга каршы революциялык согуш баштоого түрткү берди. Англия менен Америкага кирешеге жараша салык төлөө идеясын жүзөгө ашырыш үчүн 50 жылдай убакыт керек болду. Америкада кирешеге жараша салыкты киргизип жатканда байлардан көбүрөөк алуу максатында жасалганы көрсөтүлгөн. Бул окуяны Майк экөөбүз билип алышыбызды баятам каалаган. Салыкты байларды жазалаш үчүн киргизип жатат деп кедейлер менен ортожо жашаган адамдардын мээсине куюшкан. Ошондуктан салыкты киргизгенге алар көп деле каршы болгон эмес. Көпчүлүк салык жөнүндө мыйзамга добуш берген. Салык конституция тарабынан күчүнө кирген. Салык байларды жазалайт деген жокмун. Ал кайра ошол добуш бергендерге кедей жана орто жашаган адамдарга муш болуп тийди. Акчанын даамын таткан өкмөттүн табити өсө баштады, деди баятам. Сенин атаң менен бири-бирибизге окшобойбуз. Ал өкмөттүн адамы, мен капиталистмин. Акча дүйнөсүндө экөөбүз эки башка деңгээлде жүрөбүз. Сенин атаңа адамдарды жалдаганы үчүн төлөйт. Канчалык көп адам жалданса, ошончолук көп акча коротушат. Атаң иштеген уюм ошончолук өнүгөт. Өкмөттө ушундай уюм канчалык көп болсо, ошончолук анын жол башчысын сыйлайт. Ошол эле мезгилде менин уюмумда канчалык аз адам жалдап, канчалык аз чыгаша кылсам, ошончолук менин инвесторлорум сыйлайт. Мына ошон үчүн мен өкмөттүн адамдарын жактырбайм. Алардын максаты бизнесмен адамдардын максаты менен дал келишпейт. Өкмөттүн аппараты чоңойгон сайын чиновник аппаратын кармап туруш үчүн көп салыктар керек болот. Өкмөт адамдарга жардам бериш керек деп менин билимдүү атам чын дили менен ишенген. Ал Джон Кеннеди айрыкча корпус мира деген идеяны жактырган. Менин атам бул идеяны ушунчалык жакшы көргөндүктөн апамы да кызыктырууга жетишкен. Апам экөө тең корпус мира деген идеяга иштешип, волонтерлорду окутушуп, Малайзия, Таиланд жана Филиппинеге жөнөтүшкөн. Атам ошол уюмга адамдарды көп тартыш үчүн дайыма корпус миранын бюджетине акча түшүрүүгө аракет жасаган. Билим берүү департаментинин штатын кеңейтүү үчүн атам дайым каражат издөчү. 9 жашыман баштап баятаман өкмөттүн чиновниктери жалкоолор, уурлар деп укчумун. А өзүмдүн кедей атамдан байлар ачкөз, алдамчылар, аларды көп салык төлөөгө мажбурлаш керек деп айтчу. Эки жактын тең таасири тийчү. Шаардагы эң бай капиталисттердин бирине баятама иштеп, жумуштан үйгө өкмөттүн адамына өзүмүн атамдын жанына келүү мен үчүн оор болчу. Кимисине ишенеримди билбөөчүмүн. Салыктын тарыхын окуп, кызыктуу нерселерди байкаса болот. Өйдөдө айтып кеткендей, көпчүлүк Робин Гудтун экономика моделине макул болуп, байлардан тартып алып, кедейлерге таркатып берүү салык жыйноосу башталган. Бирок өкмөттүн табити ушунчалык чоң болгондуктан биринчи байлардан салык жыйнап, кийин орто жашаган класстагы адамдарга да өткөн. Эми салыкты орточо жашаган адамдардан алып жатат. Байлар салыктын жүгүн жеңилдетүүнүн жолун өздөрүнүн оюн эрежелерин тапкан. Парустуу кемелер учурунда эле корпорация жөнүндө байлар билишкен. Активге коркунуч болбош үчүн байлар корпорация түзүшкөн. Алар акчаларын корпорацияларга салып койгон. Мисалы, кеме бир жакка чыгуу алдында корпорациядан акча алып турган. Жаңы жерлерге барып, кенч издешүү үчүн экипаж жалдаган. Эгерде кеме жолдо чөгүп кетсе, экипаж өздөрүнүн өмүрү менен коштошкон. А байлар болгону саякатка инвестиция кылган, акчаларын жоготкон. Сиздин эсебиңиздеги баланска карата чыгаша менен кирешеге корпорация структурасы өзүн кандай жол менен алып барат? Ошол жөнүндө төмөнкү диаграмма көрсөтүп турат. Байлардын эрежелери. Аз салык салынган киреше. Алар персоналдык корпорацияны түзүшөт. Чыгаша, киреше, актив, чыгаша, салык сарптоолор, киреше, пассив. Мыйзамдуу корпорациянын күчүн билген байлар кедей жана орточо жашаган адамдардын алдында көп артыкчылыктарга ээ. Эми окутуучу бири социалист, экинчиси капиталисттин ортосунда чоңоюп, капиталисттин философиясы,
Каражат планында мага өтө зарыл экенин билдим. Каражат боюнча билимсиздиктен улам социалисттер көбүнчө пайдасыз жана туура эмес абалда калышкан. Байлардан тартып алабыз деген лозунгдар көпчүлүктү көтөрүп толкундаткан. Бирок байлар дайым көпчүлүктөн өйдө жана акылдуу болгонго жол табышкан. Мына ошентип акыры келип салыктар кайра эле орточо жашаган адамдардын моюнуна жүктөлгөн. Байлар интеллектүүлөрдөн озуп кетишинин себеби мектепте өтүлбөгөн сабак акчанын күчүн, бийлигин билишкендигинде эле. Байлар кантип интеллектуалдарды алдашкан. Байлардан тартып алабыз деген лозунгтан кийин салык киргизген соң акча өкмөттүн казынасына агып түшө баштады. Акча өкмөттүк кызматкерлерге айлык жана пенсия катары иштетилип жатты. Кайра өкмөт байлардын заводуна заказ беришип, акча байларга түшө баштады. Өкмөттүн акчасы көбөйдү, бирок жыйналган акчаны каякка жумшаар көйгөйү да пайда болду. Өкмөттүн саясаты боюнча бөлүнгөн акчаны калтырбай жумшаш керек болчу. Бул өкмөттөгү чиновниктерге тийиштүү. Башкача айтканда, эгерде сиз чиновник болсоңуз, сизге бөлүнгөн бюджетти толугу менен сарптабасаңыз, кийинки сапар бюджетке акча бөлүнбөй калышы ыктымал. А сизди өзүнүн жумушун жакшы билбейт деп эсептеши мүмкүн эле. Ошол эле мезгилде бизнестеги адамдар кызматкерлери үнөмдөп калган акча үчүн сыйлык беришет жана аны ишбилги деп санашат. Өкмөттө акча сарптоо өсө баштаган сайын каражат көп керек боло баштаган. Салык байлар үчүн деген идея аз кирешелүү. Салык мыйзамын кабыл алыш үчүн добушун берген кедей жана орточо жашаган адамдарга да келе баштады. Чыныгы капиталисттер каражат сабаттуулугун өзүнүн көз карашын бекемдөө үчүн жумшашты. Алар өзүнүн күчүн корпорацияны коргоо үчүн жумшайт, а корпорация аларды коргойт. Корпорация жөнөкөй нерсе эмес, көпчүлүк аны түшүнө бербейт. Корпорация бул адвокаттын кеңсесинде турган мамлекет мекемелеринен мыйзам түрүндө берилген документтер. Бул завод же адамдардын тобу эмес, кичине имарат, мыйзамдаштырылган документтер. Байлардын байлыгы бул жерде дайым корголуп турат. Кирешеге карата салык чыккандан кийин корпорацияны колдонуу ыңгайлуу боло баштады. Эмнеге дегенде, жалгыз фирманын кирешеге карата салык төлөмүнө караганда корпорациянын төлөгөн салыгы төмөн болчу. Андан тышкары дагы бир канча корпорациянын чыгашалары салык эсебинен жабылып кетчү. Байлар менен кедейлердин тирешүүсү жүздөгөн жылдар бою келе жатат. Байларга каршы байлардан тартып алабыз деген күрөшүү жаңы мыйзам чыккан сайын кармашуу күчөө баштайт. Бирок көйгөй каршылаштардын жеңилгендигинде. Эмнеге жеңилип жатканын өздөрү түшүнбөйт. Жеңилгендер күндө эртең менен туруп жумушуна баргандар, салык төлөгөндөр. Байлар түшүнгөн эрежелерди билсе, алар дагы ошол эрежелер менен ойномок. Ошондо алар каражат эркиндигине чыкмак. Дайым кайсыл бир ата-эне өзүнүн баласына жакшы билим алып, коопсуз, ишеничтүү жумуштап дегенин угуп жаман болуп кетем. Ишеничтүү жумушта иштеп, каражаттык билимсиз, каражат көйгөйүнө кабыл башына көзүм жетпейт. Бүгүн орточо жашаган америкалыктар мамлекетке 1 жылдык салыгын төлөш үчүн 5-6 айда иштеш керек. Эң узун убакыт ушул болуш керек. Канчалык көп жанталашып иштесең, ошончолук мамлекетке көп салык төлөйсүң. Мына ошондуктан байлардан тартып алабыз деген идеяны колдогондордун өзүнө муш болуп тийишине ишенем. Ар дайым элдер байларды жазалоого аракет кылганда, алар жөн гана жеңилип бербейт. Кутулуп кетүү үчүн ар кандай жолдорду издешет. Алардын акчасы, бийлиги бар. Алар абалды өзүнүн пайдасына өзгөртүүгө кызыктар. Алар акылман адвокаттарды, бухгалтерлер, эксперттерди жалдап, саясатчыларга мыйзамды өзгөртүүнү же мыйзамдык жылчык табууну мажбурлайт. Иштин жүрүшүнө таасир тийгизе турган байлардын бийлиги жана акчасы болот. Америка Кошмо Штаттарынын салык кодекси ар кандай жолдор менен салык төлөөнү үнөмдөшкө мүмкүнчүлүк берет. Ар бир адам ошондон пайдаланып калса болот. Бирок көпчүлүк учурда байлар гана пайдаланып калууга кызыгышат. Анткени алар өздөрүнүн бизнеси жөнүндө ойлонушат. Мисалы, 3-бөлүмдөгү негизги эмес ишкердиктин ички кирешеси боюнча кодекс киреше алыш үчүн сатам деген кыймылсыз мүлктү арзан алып баанын көтөрүлүшүн күтүп турган. Кымбат мүлккө алмаштыруу жолу менен жасасаңыз,
өзүңүздүн пайдаңызга сатып алганга мүмкүнчүлүк берип, кыймылсыз мүлктөн түшкөн кирешеден салык албай турат. Ушул мүмкүнчүлүктү колдонуп калбаган адамдар өзүнүн актив графасын толуктап калууну колдон чыгарып жиберишет. Кедей жана орточо жашаган адамдар мындайга көңүл бурушпайт. Өкмөт алардын акчасын сыгып алуусуна мүмкүнчүлүк берет. Бүгүн чоң салык төлөп, бир аз азайтып койгон салыкка канааттанып жашаган адамдардын санын көрүп, жүрөгүм оорубай койбойт. Алар өкмөттөн коркушат. Өкмөттүн салык агенти адамдардын жүрөгүнүн үшүн алышын билем. Өздөрүнүн бизнесин жаап салган же бизнеси бүлүнгөн досторум бар. Анын баарына өкмөттүн тиешеси бар экенин да билем. Бирок өкмөттөн корккондуктан январдан майга чейин салык үчүн иштеген өтө кымбат баа. Кедей атам буга эч качан каршы чыккан эмес. Баятам деле каршы болгон эмес. Бирок бул оюнда корпорация аркылуу кысталыш абалдан чыгып кетүү байлардын эң чоң сыры. Баятаман алган биринчи сабагымды эстесеңер, мен 9 жашар бала Майктын атасы кеңсесинен чыгып, мени менен сүйлөшкөнү күтүп отурганымды, мен анын кеңсесинде көп эле жолу күтүп отурдум. Баятам атайлап күттүрчү, көрсө анын бийлигин, күчүн сезе билишимди жана кийин мен дагы чоңойгондо ошол күч менен бийликке ээ болушумду каалаган экен. Мен көпкө чейин Баятамдан үйрөндүм. Ал мага дайым эскертчү. Билим бул бийлик. Акча менен кошо терең билимди талап кылган чоң бийлик келет. Терең билим акчаны кармап жана көбөйтүүгө жардам берет. Билимиң болбосо, жашоо сенин ар жагынан түртө баштайт. Май көкөбүзгө Баятам дайым эскертчү. Адамдарга көп учурда боссу же башкарма эмес, а салык кызматкерлери түйшүк жаратат. Эгер мүмкүнчүлүк эле болсо, ал сенден көбүрөөк салык сыгып алганга аракет кылат. Биринчи сабагым: сен акча үчүн эмес, акча сен үчүн иштеши жана бийлик жөнүндө болгон. Эгер акчага иштесең, анда бийликти жумуш берген кишиге бересиң. Эгер сиздин акчаңыз сиз үчүн иштесе, анда акчанын үстүнөн көзөмөлдөп бийлик кылып турасың. Биз жүгүртүлгөн акчанын бийлигин билгенибизден кийин Баятам каражат билимибиздин дайым өсүп турушун жана бирөө жарым бизге машакат көрсөтпөшүн каалаган. Дайым акчанын мыйзамын жана системасын иштешин билгиле деп айтчу. Көбүнчө билимсиз жана түркөй адамдардын башы ооруйт. Эгерде эмнени сүйлөп жана жасап жатканыңды билсең, сен дайым ар кандай бут тосмолордон өтүп кетесиң. Ал бухгалтер, эксперттерге, адвокаттарга көп төлөөчү. Өкмөткө төлөгөнгө караганда алар арзан түшчү. Өмүр бою колдонуп келе жаткан Баятамдын эң сонун сабагы: акылдуу бол, ошондо сенин башыңа эч ким чыга албайт. Ал юриспруденциянын мыкты билчү жана мыйзамды сыйлаган киши эле. Оюндун эрежесин билбегенди кымбатка түшүшүн билчү. Эгерде сен өзүңдү туура деп эсептесең, эч качан өз кызыкчылыгыңды коргоодон коркпойсуң деп көп жолу кайталоочу. Менин билимдүү атам ири, күчтүү корпорациядан жакшы жумуш издешиме шыктандыруучу. Корпорацияда жумуш тепкичи менен өйдө көтөрүлүү кандай сонун дечү. Жумуш берген кишиден алган маянамды карап жашаган, саганга даярдалган уйдай болуп каларымды түшүнө берген эмес. Мен өзүмдүн атамдын берген кеңешин Баятам айтканда, ал дайым күлүп, өзүң менчик тепкичке ээ болсоң болбойбу дечү. Бала кезимде Баятам өзүңдүн менчик корпорацияңды аш десе, жакшы түшүнө бербечүмүн. Бул идея мүмкүн эместей, коркунучтуудай болчу. Идея мага жакчу болгону мен жаш кезимде чоң кишилер менин менчик компаниямда иштеп жатканын анча элестете алчу эмесмин. Эгер менин Баятам болбогондо, мен билимдүү атамдын кеңешин угуп, анын жолун жолдомокмун. Баятам болгондуктан учурда менин менчик корпорациям бар жана ошол аркылуу азыркы басып бараткан тагдыр жолундамын. Алдыда эмне күтүп жатканын билген эмесмин, бирок ошондой эле мен классташтарым түшкөн жол менен кетпейм деп чечкем. Ошол чечим менин тагдырымды өзгөрттү. 25 жашка толмоюнча Баятамдын берген кеңештери мага анчейин түшүнүктүү эмес эле. Мен жаңы эле ВМФдан чыгып, Xerox корпорациясына иштеп жаткам. Мен көп акча иштеп тапчумун, бирок алган айлыгымды көрүп көңүлүм калчу. Айлыктан кармап калган сумма да көп болчу. Канчалык көп иштесем, айлыгымдан кармап калган сумма да ошончолук көп эле. Жумушумду жакшы аткарчумун. Боссторум жумуш ордунан көтөрүлсө, маянаң да жогорулайт деп айтчу.
Алардын сөздөрү мага жакчу. Бирок кимге иштеп жатасың, кимди байытып жатасың деген баятамдын сөздөрүн дайым кулагыма угулуп турчу. 1974-жылы Xerox'та иштеп жатып, өзүмдүн биринчи корпорациямды түзүп, бизнесим жөнүндө ойлоно баштадым. Менин актив графамда бир канча активим бар болчу. Эми мен кантип активимди көбөйтөм деп ойлонуп жаткам. Айлыгымдан кармап калган акчалардан кийин мен баятам айткан кеңештердин маанисине түшүнө баштадым. Көп эле ишкерлер колунда иштеген жумушкерлерине өзүңдүн бизнесиңди аш десе, жумуш берген кишинин бизнесине залакасы тиет деп эсептейт. Ошондой болушу да мүмкүн. Бирок мен өзүмдүн бизнесимди ачып, активимди көбөйткөнгө көңүл бура баштаганымда, негизги жумушумда да эң сонун ишкер болдум. Менде максат пайда болду. Жумушта да жакшы иштеп, көп акча топтосом, кыймылсыз мүлккө инвестиция жасаганга мүмкүнчүлүк болмок да. Гавай аймагы белгилүү боло баштаганда, бизнесим да жакшы жүрүшө баштамак. Гавайдын экономикасы өнүгөрүнө көзүм жеткенде, Xerox аппараттарын көп сата баштадым. Канчалык Xerox'ты көп сатсам, менин айлыгым да көбөйөт. Айлыгым көбөйгөн сайын, айлыктан акчаны көп кармай баштайт. Көп чуркап, жанталашып иштеп жаттым. Айлампадан эртерээк чыгып кетким келди. 1978-жылкы жыйынтык боюнча компаниядагы аппараттарды 5 жакшы саткандардын ичине кирдим. Көбүнчө биринчилерден болчумун. Мен келемиш айлампасынан чыгып кетишимди каалап жаттым. 3 жылга жетпей, Xerox компаниясында иштеп тапкан айлыгыма караганда, өзүмдүн кыймылсыз мүлк саткан холдинг компаниямдан көп таба баштадым. Корпорациямдагы актив графасында турган акча Xerox саткан компанияга эмес, мен үчүн иштей баштады. Эми мен баятамдын кеңештерин жакшы өздөштүрүп алдым. Активимден агып келген акча ушунчалык көп болгондуктан, мен биринчи Porsche'мди сатып алдым. Мени менен чогуу иштегендер машинаны Xerox компаниясында иштеп тапкан акчамы алды деп ойлошту. Жок, ал жерден тапкан акчамды мен активиме койгом. Активде турган ар бир доллар зор жумушкер болчу. Алар дагы өзүнө окшогон кирешелерди көбөйтүш үчүн жан талашып иштөөчү. Доллар жумушкерлер салык төрөгөнгө чейин мага жаңы Porsche алып берди. Мен Xerox'ты жан талашып иштей баштадым. Мен ойлогондорум орундалды. Porsche ага далил болду. Мен капкандагы жумушкер эмес элем. Баятамдан алган сабактар аркылуу туруктуу жана ишеничтүү каражат билиминин пайдубалы бар болчу. Каражаттык билимсиз, каражат боюнча көз карандысыздыкка чыгуу мен үчүн кыйын болот эле. Мен азыр каражат семинарларында өзүм билгенди башкаларга үйрөтүп жатам. Адамдар менен сүйлөшүп жатып, интеллекттин каражат коэффициенти 4 бөлүктөн турат деп айтам. Номер 1 бухгалтердик эсептөө. Буну каражаттык билимдүүлүк деп айтам. Эгерде бизнес империясын кургуңуз келсе, эсептөөнү билүү аябай керек. Канчалык акча көп болсо, ошончолук жоопкерчиликти, тыкандыкты, тактыкты талап кылат. Болбосо бизнесиңиз кулап түшөт. Каражат билимдүүлүк бул каражат эсеп кысабын окуй билүү, түшүнүү. Эсеп кысапты билсеңиз, баардык бизнести күчтүү жана алсыз жагын аныктай аласыз. Номер 2 инвестициялоо. Буну мен акча иштеп жаткан каражат илими деп айтам. Инвестициялоо өзүнө стратегияны жана рецептти камтыйт. Бул бизнести тургузуучу жана жаратуучу болуп саналат. Номер 3 рынокты түшүнүү, билүү. Сунуштоо менен талап кылуунун илими деп айтам. Рынокто эмне керек? Эмнени алып жатканын билүү керек. Рынокто инвестиция жасап жаткан нерсеге талап барбы? Рынокко эмне керек? Рыноктун эмоциясын түшүнүү жана аны өз ишиңе натыйжалуу пайдалана билүү зарыл. Көпчүлүк адамдарга балдар рыногун түшүнүү кыйын. Балдар рыногун сезе билишин ата-энелер көрүшпөйт. 1996-жылдагы Рождествону эстесеңер, балдардын баардыгы көп зарыл кылынган, бирок сатып алганга мүмкүн эмес эмо куурчагын алгысы келген. Куурчакты талап кылган адамдар көп, сунуш кылгандар жок эседе болуп, чак челекейи чыгып кеткен. Ортодо алып сатарлар пайдаланып калышты. Элмо куурчагын таппай калгандар Рождествого башка оюнчукту алганга мажбур болгон. Элмо куурчагы анчейин деле мааниге эмес, бирок рыноктогу талап менен сунуш эмне экенин түшүнүүгө жакшы мисал. Элмо куурчагында эле мисалды кыймылсыз мүлккө, акцияларга, облигацияларга, бейсболдук карточкаларга да байкаса болот.
Номер 4 экономикалык мыйзамдарды, юриспруденцияны билүү. Биз корпорация жөнүндө айтып жатабыз. Эгер корпорацияда бухгалтердик эсептөө, инвестициялоо, рынокту байкап туруу туура жолго коюлса, анда аны тез өнүгүү күтүп турат. Эгер корпорациянын артыкчылыгын жана аны коргоо жөнүндө билсе, жумушкерге же чакан ишканасы бар адамга караганда тез байып кетет. Экономиканы башкарып турган мыйзамдарды билүү керек. Экономиканын мыйзамын билген адам учуп жүргөндөй, а билбеген адам жерде жөө басып жүргөн адамдай болот. Биринчи, корпорация берип жаткан салык системасындагы пайда. Бир адам жасай албаган нерсени корпорация жасай алат. Мисалы, салык төлөбөй туруп, чыгашаларды төлөй алат. Корпорация аябай сонун нерсе. Бирок керектүү активиң же бизнесиң жок болсо, корпорацияда иш алып барууга болбойт. Жумушкерлер айлыгын алышат, салык төлөшөт, анан ошондон калган акчага жашайт. А корпорация канча мүмкүн болсо ошончо табат. Салык калган аз акчага гана салынат. Бул байлар пайдаланып жаткан эң бир чоң мыйзамдуу салык жылчыгы. Эгер инвестициялоо аркылуу акча агып келип турса, мындай мыйзамдуу жылтыктарды оңой эле тапса болот. Эгерде өзүңүздүн менчик корпорацияңыз болсо, аны башкаруу Гавайда эс алып жаткандай эле болот. Корпорация сиз алган машинанын акчасын, аны оңдогонго, машинаны камсыздандыруу, страховка, биз барган машыгуу залга, ресторанга кеткен чыгымдарды каптай алат. Жана башка майда чүйдөлөр, бирок баары мыйзам түрүндө болот. Экинчи, сот процессинен коргоо. Биз соттошуп көнгөн коомдо жашайбыз. Баардыгы сенден бирдемке каалап турат. Байлар өзүнүн байлыгын корпорация же транс аркылуу жашырат. Мындайча айтканда, активин кредиторлордон коргошот. Кимдир бирөө бай менен соттошуп жүрсө, мыйзам аркылуу корголгон катмарларга такалат жана байдын наамында эч нерсе жок экендигин бети ачылат. Байлар баарын көзөмөлдөйт, бирок эч нерсеге ээлик кылбайт. Кедей жана орточо жашаган адамдар баарына ээ болгонго аракеттенишет, бирок өкмөткө салык аркылуу өз байлыгынан бөлүшүп берет. Ошолордун кимдир бирөөсү байлар менен соттошот. Алар Робин Гудтун жолдогондор, байлардан алып кедейлерге таркат дегендер. Бул китептин максаты корпорация ачуу жөнүндө эмес, бир аз башкача. Бирок кандайдыр бир мыйзамдуу түрдөгү актив менен иштесеңер, анда мүмкүн болушунча тезирээк корпорациянын артыкчылыгын сунуштаган коргоо системасы жөнүндө билгиле. Ар бир кадамдын икир-чикирине чейин баяндалган. Корпорацияны негиздөө жөнүндө көп китептер жазылган. Көбүнчө корпорацияны негиздеп бай бол деген китепте менчик корпорациянын күчү жөнүндө айтылган. Каражат боюнча акылдуу болуш үчүн көп үйрөнүп, көп билүү керек. Эгер сиз бай болууну самап жатсаңыз, өйдөдө айтылып кеткен 4 негиз сизге аябай жардам берет. Мындайча айтканда, эгер аны билип алсаңыз, сизди келечекте чоң байлык күтүп турат. Акырында 2 салыштырма. Биринчи, корпорациялуу байлар. А. Акча табышат. Б. Акчаны өздөрү үчүн жумшайт. С. Салык төлөйт. Экинчи, корпорацияга иштеген адамдар. А. Акча табышат. Б. Салык төлөйт. С. Акчаны өздөрү үчүн жумшайт. Актив топтоп, аны иштетип, менчик корпорация курууну сизге сунуштайм.